да бир экөө эле, бир куда кичүү, жараса профессор дагы бир жаш киши экен, алар мен бирге улуу экенмин. Балдары, милилерим, кардаштарым, айланайындар, айланып садагымды кетейин. Бирок Жусуп Турусбеков кызы бар. Садагалар отурам деп ойлогон деген, садакалар отурам деп ойлогон. Мен айтайын дегеним, мен ушул жерде отурган баарыңар бактылуусуңар. Бирок мен аябай бактылуумун. Себебин айтайынбы? Мен көлдүкпүн, тараштык эмесмин, себебин айтып коеюн. Анан мына мен ушул кийинки мына кыргызды мен дегенден бирөөнү калтырбай эфирге жазып коюп турмун. Мына эмнеге мактанып атып? Эмнеге мактанып атырмын? Көрдүңүзбү? Анан мен айтайын дегеним, мына чикем жеринде 50 жашка чыкканда эмеге барып, айылына барып жазып, мен ошондон эң акыркы ошо менен кийин кезиккенден 3 айдан кийин кайтып кетти. Мына ошо китеп болуп чыкты, мына ошо жана бул менин инем Назар кылып чыгарып берди. Рахмат. Анан мен жана эмнеге мактанып атам? Жана эмне себептен айттым, мен деги эле мен менсиген кишилерди кыргыздан баарын баарын эле, баарын десем дагы кичине ашып кетет, чыгарып турмун. Мына чыгарып койгон үчүн, эфирге жазып койгон үчүн, кол жазма кылып кагазга түшүрүп койгон үчүн мына биринчи том бир томдон чыкты, экинчиси Хусейн Карасаев деген үчүн эле. Мына ошол киши дагы, ошол киши бир 12 саат баягы бар эле, адам буюрса чыга турган болуп атат. Ал эми Түгөлбай Шырыкбек деген ким болгон? Иә, билесизби, шахтербу же биякта директору. Анан ошол киши менен деле 25 баш аягы 30 саатка жакын баягы бар эле. Анан ошол сыяктуу чыкпай турат, майда баратын айтпай, 3-5 сааттары. Анан буюрса чыгат, көбүрөөк баш аман болсо. Анан мен айтайын дегеним, ошол жана 300 саат кыргыз радиосунун алтын казынасында турат, жанагы чыгып аткандар баары эле радиодо турат. Анан эми мына аларга да кайрылып көрдүм, бирок акча жок, акча жок, акча жок, чыкпай атат. Эми айтайын дегеним, ошол айланайындар, жанагы Жусуп Турусбектин сөзү менен айтканда, садагалар отуруп деп ойлогон. Ден соолук болсун. Кыргызда бир жакшы сөз бар: биринчи байлык ден соолук дейт, экинчи байлык ак жоолук, үчүнчү байлык беш соолук, пять банан. Мен айтайын дегеним, ушул үчөө болсун. Анан дагы кыргызда бир жакшы лакап бар экен: айттырбай иштеген арыстан, айткан иштеген адам, айткан иштебеген эшек деген бар. Мына айткан иштеп, арыстан болуп, арыстан болуп, жарат, арыстан болуп жүрө.